Ассалому алейкум, жамаат! Мына келип калдык, кудай кааласа, элдер, Таш Көмүргө. Азыр сопровождать этип келатабыз. Кудай буюрса, шаардын ичине киребиз, эсен аман жетип келди. Мынакей. Жолго чыгат жигиттер. Малисай тазалап турган болуптур. Оң жакта Накыскалардан баштай берейин. Бул жак маалымат экенбиз, бизде ошо Энбулук аймак башкарма башчысы болот. Бул жак Талай агабыз, шаардык кеңештин депутаты. Максат акебиз ушу Россияда, Москвада мигранттардын башын бириктирген Таш Көмүр садага бирикмесинин төрагасы болот. Бул жак инилерибиз Улан, Элдияр. Бул жак акебиз шаардык кеңештин төрагасы болот, ой, депутаты болот, кудай буюрса, төрага болот. Бул жак Нурлан Абраевич, шаар мэриянын апа жетекчиси, Кайдыгерди тааныш болушуна керек, кол күрөш федерациясынын Кыргыз Республикасынын президенти болот. Тигил жакта аты Нурбек, бул шаардык кеңеште бизде специалист болушту. Бул жак аты Артур, бул жак Артур эмеде бизде редакцияда иштейт. Эми биздер мынакей негизи эле спортсмендерди, негизи эле кыргыздын желегин желбиретип, мынакей канча деген мамлекетти база өтүп атасың, Россия, Казакстан, өзүбүздүн канча деген жерди база өтүп атасың азырчы. Ошого мен бир суроо да: эмне түрткү берди сага? Бул спорт менен мен 4 жыл, 3 жыл болуп калды адеттен. Велоспорт. Велоспорт. Кыргызстан боюнча эки жолу биринчи место алдым Бишкекте, Ысык Көлдө, Чуңкур, Ысык Атада. Бул биринчиси эмес. 2021 ошо сентябрь айы Бишкектен Аксак өткөм, анда жакындык кылган магачы. Бул план бир жыл алдын бар болчу. Ниетти түз кылсаң, ишке ашат да, ошо буюрса, ишке ашты. 2829 чакырымды басып өттүң азыр, э? Ийгилик, рахмат чоң. Эми бул дагы биздин кыргыздын жаш спортсмендерине, негизи эле ушу Кыргызстанды атын чоң бир дүйнөлүк аренага чыгарып атасыңар да. Жараткан силерге ийгилик берсин, ден соолук берсин, ушу үй бүлөңөр менен аман болгула. Кыргыз жергесине, кыргыз мамлекетине, кыргыз элине ушу кызматыңарды өтөй бергиле. Кыргыз негизи баягы күчтүү улут деп коет илгертен, байыркы улуттардын бирибиз бизчи. Ушу ата бабабыздан калган ушу жерлерибизди, ушу биздин мынакей артыбызда жерибиз турат, мамлекетибизди колдоп коштошуп билишибиз керек. Сага ийгилик каалайбыз. Эмне дейбиз эми, маш. Бирок мынтип караганда, биздин кыргыз жараны саякат жүргүзгөн адамдар аз негизи. Сен мына атайын ушу спорттун түрүн өзүң тандап, мына биринчиликтерди алып жүргөн экенсиң. Мына кудай буюрса, ошо биринчилик алып жүргөндөрдүн артынан ушинтип өзүң саякат кылып жүрөм деп өзүңө ниет кылган экенсиң. Кудай буюрса, мына ишке ашып атат. Мындан ары токтобо, кудай буюрса, Кыргыз Республикасынын желегин желбиреткен патриот жигиттердин болушун каалайм. Сенин атыңды биз укканда сүйүнүп, сенин атыңан дагы көп жаштар дагы жакшы жагына таасир алат деп ойлойм да. Кудай буюрса, муну менен токтобосун, а ден соолугуң чың болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм, ишиңе ийгилик каалайм. Ата энеңдин астында, бир туугандарыңдын астында ар дайым маанайың ачык болуп, дениң сак болуп жүрө берсин. Сага бир гана ушу ийгилик каалайбыз. Ушул жерде келгендердин баардыгы сага жакшы маанайда атайын тосуп, саат 8:30дан бери чындыгында күтүп тосуп отурдук, болгонбай келип калыптыр депчи. Мындай бүгүн ушундай болуп, кудай буюрса, дагы ийгиликтерди жаратат. Максатке бир эки сөз сүйлөп коюңузчу. Сүйлөп койгондо кээде сүйлөп билесиң. Каалап элем ийгилик Россиядагылардын атынан. Элдер, эми кыскасы, канча деген жолду басып өттүң. Биз аябай мындай сезимдер башкача болду. Сенин атыңды укканда, мындай келатат дегенде, алыскы жолдон аябай мындай кубаттуулук жана ушундай эле өзүңдүн күчүңдү мына Кыргызстан эли үчүн көрсөтүп атасың, кыргызды дүйнөгө таанытып атасың да. Эми дүйнө деген ким? Бул Казакстан, Россия, бул дүйнөгө кирет да. Ошо элдердин баарын таанытып атасың кыргыздычы. Азаматсың, ар дайым ушул нерсени жазба. Мындан ары дагы Америкаларга чейин барып, ушундай өзүңдү көрсөтүп, кыргызды таанытып жүрө беришиңди каалайм. Сага чын ден соолук, узун өмүр, рахмат. Ийгилик, а. Эмне кылайык? Шаардын ичи мененби? Ушундай эле галона менен. Аркасынан айдайбыз, аркасынан.